Кутман биздин сүйүктүү достор, катталуучулар, баарыңыздар менен амандашып, бүгүнкү кыскача ушул эфирде дагы биз угарманыбыздын, замандашыбыздын, көрөрманыбыздын катын алып чыгалы дедик. Саламатсызбы Сейлайым? Саламатчылык. Салам достор. Кандай маанайыңыз? Манай ойдогудай. Ушул 11 жылдык тажрыйбаңызда сиз бир эфирде айтып бербедиңиз беле, 11 жыл болду тажрыйбамды алганыма деп. Практикующий психолог, көбүнчө адамдар эмне көйгөй менен келет ушул биздин жалпы калкыбызда? Мындай бирөөчөй бир көйгөй барбы көпчүлүгүндө Бар кездешкен? үй бүлөлүк. Көбүнчө үй бүлө, Кайын эне келин. Кыргыздарга тиешелүү. Күйөө менен мамиле, бала тарбиялоо, ушу үй бүлөлүк жаатта келет да көбүнчө. көбүрөөк, рахмат. Эмне себептен сурап калдым дебейсизби? Бүгүнкү биз кат жазган угарманыбыз, көрөрманыбыз Жанат аттуу эжеке экен. Ал мындай жазыптыр да. Саламатсыздарбы? Акыркы 2 жылдан бери 3 психологко бардым, бирок ал жактан чыкканда өзүмдү күнөөлүү сезип чыктым. Эмнегедир ошондон кийин жүрөгүмдө ооруп сезим пайда болуп калды. Кайсы биринин кеңешин кылсам, ал дагы туура эмес иштеди. Сиздердин эфирди көрүп жатып жазайын деп чечтим. Негизи психолог тандаганда эмнеге көңүл буруш керек? Кантип өзүмдүн жеке, жакшы, мыкты психологумду таба алам деп жөнөткөн Жанат эжекебиз. Мына ушул жөнүндө бизде кат бар. Ошондон улам сизге кандай көйгөйлөр менен келет болду экен биздин замандаштарыбыз деген суроо пайда болуп калды да. Аябай бир олуттуу суроо бериптир. Себеби бүгүнкү күндө бир чети кубандырат, Кыргызстанда психологдордун, коучтардын көп болгону бул жакшы көрүнүш. Анткени биздин калкыбыздын санын алганда баары бир деле жетишсиз да. Өзгөчө региондордо такыр жетишсиз, дагы жакшы онлайн деген форматка көнүп алып, кичине онлайн кайрылгандар бар. Анан эми биз мисалы кардиолог тандасак, терапевт тандасак, гинеколог тандасак, сураштырып, кимди айыктырган, кимди кош бойлуу кылган, кимдин жүрөгүнө кандай операция кылган, баягы кейстерин карап, анан тандайбыз да. Психологко келгенде дал эле ошондой мамиле керек да. Билим, каяктан билим алган, буга чейин канча адамга консультация өткөн адамдары кандай результат, жыйынтыктарга ээ болушкан, практика кылган психологду, анткени теоретик психолог менен практик психолог асман менен жердей да. Теорияны гана үйрөткөн мугалим психологдор бар, педагогика жагын алып кеткен. Адамдар менен баягы иштешкен дагы психолог, жекече иштешкен психологдор бар да. Ошондуктан сиз өзүңүздүн жан дүйнөңүздү, баягы ички органдарыңызды ар бир туш келди врачка тапшырып бере бербеген сыяктуу эле жан дүйнөңүздү бирөөнө тапшыраарда, ачаарда сөзсүз түрдө жакшылап, ылгап, карап, анан баасына карабай туруп барыңыз да. Мисалы бүгүн эле бир психологду угуп калдым. Өзүңүздүн жан дүйнөңүздүн комфорту үчүн канча төлөгөнгө даярсыз деген суроо бериптир да. Мисалы биз жүрөгүбүз ооруса, айланайын канча берсек дагы беребиз, айыктырып бер дешет да. Жан дүйнөгө мындай мамиле жок, тилекке каршы. Бизде тилекке каршы. Дагы бир суроо менде пайда болуп кетти. Мисалы биз сиз айткандай дарыгер тандаганыбызда, кайсы бир орган боюнча адис тандасак, анын приему 2000 сом экен, анда жакшы врач да демек деген бизде бир мындай түшүнүк бар да, кымбатыраак болсо демек ал мыкты дегенчи. Бирок мындай практикага келгенде андай да эмес болуп калат да. Андан көрө мамлекеттик ооруканада иштеген, бирок тажрыйбасы мол адамга барсаң, ал сага конкреттүү диагноз коюп берет, туура дарылап берет да. Психологдун дагы баасы кымбат болсо, демек ал мыкты психолог дегендикке жатабы? Кичине ушул вопросточу, мисалы бүгүнкү күндө эми ал башка тема болуп кетет экен, бирок ооба кээде тескерисинче болуп калат да. Мисалы мага бирөө айтты эле да, сиздин консультацияңыздын баасын угуп алып мен келгим келген эмес дейт. Анткени аябай бул арзан алган кандай психолог, эптеген эле психолог го деп ойлогом дейт да. Бирок менин консультациямды алгандан кийин деп, сиз аябай арзан консультация кылат экенсиз деп таң калган эле да. Ошондуктан бул менимче адамдын акчага карата, ар бир адам индивидуалдуу го, акчага карата мамилесинен болуш керек да. Бирок мисалы мен өзүмдүн жеке психолог издегенде акчасына мурун тажрыйбасына, анан бир нерсе, психолог өзүнүн жан дүйнөсүнүн жарааттары менен иштешип турушу керек. Өзүнүкү менен. Психологдун өзүнүн психологу болуш керек да, супервизия деп коет муну. Мисалы мен өзүмдүн
күйөөм менен мамилем начар болсо, мага бир айым келип туруп күйөөсү менен проблемасын айтып келсе, мен автоматтык түрдө аял тарапка өтөм да экөөбүз күйөөлөрдү шыбайбыз да. болушу жашыбайсың. Мындайча айтканда мен аялды кубаттап туруп кетирем. Көрдүңөр, анткени менин өзүмдүн күйөөмө карата таарынычым бар. Ошон үчүн мен өзүмдүн жарааттарым менен, таарынычтарым менен иштешип турушум керек дайыма. Анан ошол учурда, иштешип аткан учурда желательно клиент албай турушум керек. Качан ошонун акырына чыгагандан кийин анан мен даярмын дегенде картар менен иштешкеним жакшы да. Ушуга да көңүл бурушубуз керек. А бизде тилекке каршы мен ойлойм мамлекеттик деңгээлде бара-бара психологторго мисалы чет жактарда лицензия берүү атайын жолдору бар. Консультация кылганга акысы бар дегенчи. А бизде азырынча ал жок да. Курстарда окуп алып деле консультация кылган, курстарда окуп атып деле башкаларды үйрөтүп атышпайбы. Бул нерсе деле иретке келет болуш керек, бирок жан дүйнөңүздү туш келди эле психологко тапшырып бере бербеңиз демекчи. Бир нерсени айткым келип атат да, Сейлайым. Бирок ошол учурда деле мисалы керек болсо магистратураны бүтүп, диплом алып психологдуктун, бирок практика жүзүндө жок болсо, ал жагын дагы бир аз караш керек. Мисалы, эгерде адам ой мына мен бул жерди бүткөм десе, бирок өзүнүн артында эч бир тажрыйба жок болсо, жандар менен иштешкен эмес болсо, анда бул жагы дагы но деген маселени жаратат. Практик, анан кейстерин кароо, анан өзүнүн супервизору барбы? Ошол 3 нерсеге көңүл буруп, андан баасын эске аласыңар. Албетте чөнтөккө жараша айта албайсыңар. Ооба. Чоң рахмат. Демек, бүгүнкү ошол кыска эфирден улам, эгерде сиз жүрөгүңүз ооруп же колуңузга тикенек киргизип алып, кокуйлап калган маалда мейли кимге барайын, ой мейли 2000 сом десе, ой мейли 5000 сом десе деген деле учур болуп калат го. Өзгөчө жакындарыбыз өлүм алдында жатып калса, тилекке каршычы биз баарын бергенге даярбыз да. Адамдын жан дүйнөсү бул сиздин ким экениңизди чагылдырып берет, жашооңузда эмнеге жашап жатканыңызды тапканга жардам берет, үй бүлөңүз менен бактылуу мамилени курганга жардам берет психолог. Булардын баардыгы ушул өзүңүздүн жан дүйнөңүздүн кеңешчиси болот да. Ошондуктан жакшы психолог тапсаңыз, анда сизге повезло дей бериңиз. Анан ылдый жаккадагы суроолорду, каттарды жазыңыздар. Биз болсо силердин ар бир катыңыздарды четте калтырбай жооп берүүгө даярбыз. Рахмат сизге келип бергениңиз үчүн. Мен баса белгилей кетейин, менин жанымда отурган психолог эжекебиз жөн эле психолог эмес, Германиядагы белгилүү институттардын биринде билим алып бүтүргөн, алгачкы билимин Кыргызстандагы вуздардын биринен алып, жогорку окуу жайынан бүтүргөн, анан дайыма изденип окуп келген эжекебиз. Ошондуктан эгерде сизге дагы консультация керек болсо, психолог керек болсо, ушул жаатта өзүңүздүн мен жеке өзүм үчүн психолог болгум келет деген тилегиңиз бар болсо, ылдый жакка комментарий жазып коюңуз. Көрүшкөнчө.